Assalamu alaikum, амансыздар урматтуу мекендештер, жалпы журтташтар. Учурда биз Чолпон Ата шаарындагы мамлекеттик экинчи резиденцияга келдик. Тез кабар жамааты бүгүн дал ушул жерде конок болуп, дал ушул жерде эс алмакчыбыз. Мамлекеттик экинчи резиденция толук оңдоп түзөөдөн өтүп, 100% оңдоп түзөөдөн өтүп, бул жерде парктан тарта бүт процедуралар, ысык суу, муздак суу, көл, пляж, эс алуу жайлары, конференц залдардын баары оңдоп түзөөдөн өттү. Жетекчилерибизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Азыр учурда сиздерди буюрса бир сыйра кирип экскурсия кылып көрсөткөнчө, быйылкы 2024 жылдагы эс алууну эгер пландап жаткан болсоңуздар, анда сиздерди мамлекеттик экинчи резиденцияда күтөбүз. Бул жер бардык шарттары сиздер үчүн, урматтуу мекендештер. Андыктан буюрса сиздерди бул жердеги азыр атайын ушул жердин кызматкерлеринин унаасы менен чогуу бүт жерини тааныштырып көрсөтүп, өзүңүздөр менен көзүңүздөр менен буюрса тааныштырып чыгабыз. Мындан сырткары, эгерде эс алууга келебиз дей турган болсоңуздар, бул мамлекеттик резиденция атайын эл үчүн иштейт. Андыктан бул жерде капчыгыңыздарга дагы аябай ыңгайлуу. Өзүндүк паркингдери, парк, эс алуу жайы, беседкалары, конференция залдары, отель бардыгыны буюрса колдон келишинче сиздерге чагылдырып бергенге аракет кылабыз. Андыктан эң сонун эс алуу буюрса экинчи резиденцияда болот. Анда эмесе бизди чогуу буюрса бул жерден азыр экскурсия кылдырып, ушул жердин жетекчилери, жоопкерчиликтүү байкерлерден бирөө буюрса полный көрсөтүп чыгат. Урматтуу мекендештер, буюрса мынакей Бакыт байкебиз бүгүн полный көрсөтүп ушул жерди сиздерге бир сыйра тааныштырып чыгабыз. Бакыт байкебиз ушул мамлекеттик экинчи резиденцияда генеральный директор кызматын аткарасы бул жерде. Сиздерге бир дарегини көрсөтүп коюп, анан буюрса Бакыт байке менен полный сиздерге көрсөтүп чыгалы. Дареги өтө ыңгайлуу. Чолпон атага келгениңиздерде эле сол тарапта центринде народный бар. Ошол народныйдын эшигинен түптүз оң тарапка бурулуп, Бишкек тараптан келсеңиздер, оң тарапка бурулсаңыздар түптүз гос резиденцияга келип каласыздар. Бакыт байке, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы. Ремонттор менен чарчабай? Жок, чарчабайбыз. Жакшы. Жакшы. 24 саат иштеп атасыздар. 25 саат иштейт экен. Бул жакта ремонттору бир топ жылыптыр. Биз бир кышта келип атканда дагы укмуш ремонттор оңдоп түзөөлөр болот эле. Кандай өзгөрүүлөр болду? Бир көрсөтүп өтсөңүз. Өзгөрүүлөр аябай көп болду. Мына өзүбүздөй көрүбүздөй арка салынды. Пост салынды охранага. Забор салынды 4 метр. Коопсуздук үчүн для безопасности отдыхающих. Катынакай сары таштан, өзүбүздүн сары ташыбыздан, Кыргызстандан чыккан арка салынды, пост салынды, регистратура. Отдыхающийлер келгенде мына машинасын стоянкага коюп туруп, сразу тиги эмнеге администрацияга баспай, 200 метр баспай, регистратураны да стоянкага орнотуп, анын да эмеси да ремонттору мындай бирса бүттү. Последний штрихи остались, ошо мындай бирса регистратурага да келген адам сразу келип туруп, машинасын коюп туруп, ичине кирип туруп, барсына тактап, баларын тактап, номери бошпу, бош эмеспи, процедуралары эмне процедура полностью, регистратурадын адистери тосуп алып, полностью маалымат берип туруп, для ЛОВЗ, для лиц с ограниченной возможностью здоровья жанакы пандусу да давал. Туалет ичи, регистратура 24 саат иштейт, эмеси дагы азыр ачып берем, көрсөтүп берем, эмеси дагы чтобы специалист күнү түнү дежурный болгон эмеси жана оруну да бар. Регистрацияда дагы киши, охранадан кыскасы бүт түнү күнү иштейт негизи. Жакшы, сонун. Мынакей мурда келгенибизде кышта келгенбиз. Кышта келген учурда бул жерде регистрация жок болчу эле. Парковкалардан да сонун чийилип даттаяр. Анан эң негизгиси мына биздин отдыхающийлер келген адамдарга бизде стоянка бекер акча алынбайт да. Канча? 10 күн турабы, 20 күн турабы бекер. Жакшы. Сонун. Регистрация деген узага жылып тур. Ушул жерден эле бүт патодон өтүп, номерин алып, коттеджин алып, процедуралар болсо ушул жерден оформление алып кирип кетет. Полностью регистратураны тактап, өнөтүп, регистрация кылып туруп, эгиле 4 электрокарыбыз бар. Конокторду жүктөп, багаждарын жүктөп, корпустарга апарып туруп жайгаштырабыз. Сонун. Бул дагы өтө сонун приятный. Электрический өнү чыкпайт. Сүйлөшкөнчө баг аралап, резиденцияны бир сыйра аралап кирип кара бересиңер. Полностью 100% бүтү. Национальный стиль түндүк жанагы эмелер эле калды. Уборкасы эле, генеральный уборкасы. Мына көрсөтөйүн сизге.
регистраторда 4-3 адам постоянно отырышат. Ага. Да, кире бересиздер? Да, кире бересиздер. Бизден атайын дежурный регистраторадан адиси постоянно, жатаканасы менен. Что постоянно, никуда не отвлекался постоянно. Бересе дежурный түнчүндө келеби, эртемен эрте келеби, туруп, коноктор тосуп, чайгашып, у нас уборный пол, ремонт өткөн. Машалла, мына караңыздар, чай шарпты. Өтө сонун. Бул именно персоналдар. Персонал, персонал. Регистраторада иштеген адистерге, жатаканасы менен, уборный, уборный душ менен. Так, демек 24 саат бул жерде кабылданма иштеп турат экен. Аябай сонун. Түнү келесиздерби, күндүз келесиздерби, түз эле келип регистрацияга келип эле бул жерден кыздар балдар дайым кызматка келет. Мынакей жумшак эмгектер жагын коюп, негизи пансионаттарда көп көрүп жүрөбүз, бирок резиденция болгонуна жараштуу, мындай статусуна жараштуу өтө сонун, ремонту дагы аябай жакшы. Караңыздар, кыргыз орнаменттери менен түндүктү бул жака сонун кылып чийлерин отургузуп, негизи сонун, идея аябай жакшы болуптур Бакыт байке, өтө сонун. Негизи ушул жерден дагы кабыл тилек айтып коелу, жетекчилерибизге, мамлекет жетекчилерибизге дагы иштерине ийгилик жана мына ушинтип дайым мамлекеттик мекемелерди, мамлекеттик жайларды сонун кылып козгобосун, ал эми элибиз ушинтип дайым эс алып жүрөбүзүн демекчи. Мамлекет тарабынан аябай көп көңүл бурулуп атат, стройка каражат да бөлүнүп атат. Мына Кыргыз Республикасынын президенттин иш башкармасы тарабынан аябай көп каражат дагы көңүл да бурулуп атат. Урматтуу президент Садыр Нуртазовичтен аябай көп көңүл бөлүнүп атат. Мына футбольный поле спортсмендерге футбольный поле салып эметип уже футболисттер келип ойноп атышат. Резиденциянын ичинде. Резиденциянын ичинде футбольный поле. Поликлиника дополнительно 8 комната, 8 процедура ачылды. 180 квадрат 2 этаж здания курулду. Пристройка действующей поликлиникага. Аны да азыр Кудай бирсе көрсөтөм. Көл жээктер, пирстер да салынып атат. Мына Кудай өкмөттүн тарабынан токтом чыкты. Рухордо да основной территория 3,5 гектар, парка пляжа 2,5 гектар, 6 гектар. Биздин баланска резиденцияга өттү мамлекеттик мекемеге. Рухордо өттү, аны да Рухордого барып туруп, азыр башын көрсөтөм. Аякта да капитальный стройкалар, ремонттор болуп атат. Мечеттер, мына сиз билгениңиздей комус салынды. Эң хит болуп аткан. Азыркы учурда YouTube, TikTok, Instagram ачсаңыздар жанагы чоң комус дал мына ушул азыр бүгүн биз турган резиденциянын бир четиндеги объектисинде жайгашкан. 135 метр узундугу, 1800 квадрат метр общий площади. Түнчүндө кылдары күйөт, тепкесинен суу агат, водопад болот. Азыр ошонун барысын барып туруп көрсөтөм сизге. Жакшы. Бул комузду алыстан дагы чет өлкөлүк коноктор дагы атайын быйылкы жаңы ачылыш деп келип көрүп кетип атат. Андыктан Кыргызстанда туруп келип көрүп кетпесеңиздер болбойт. Балким араңыздарда башка пансионаттарга, башка жерлерге келип жүргөндөр болушу мүмкүн, бирок мамлекеттик резиденцияга келип эс алсаңыздар өзгөчө впечатление, өзгөчө мындай бир башкача бир аура бар. Анда эмесе машина күтүп калды, Бакыт байке. Демек унааларды бул жака токтотуп коюп эле ушундай унаалар менен электрик иси унаалары менен бара беребиз. Мен жакыныраак отурабыз, суроо берип кете берейин. Бисмилла. Так, бул жер эми кире бериш. Биз эми азыр кайсыл жерден баштайбыз? Азыр бир территорияны айланып туруп, мына 9-чу корпуста капитальный ремонт болуп атат. Бул 3 этаж здание болчу азыр 4-чү этаж. Отстройка 4-чү этаж менен эмет атабыз, полный заключенияларды эксперттерден алдык. Архитектурадан, кадастрдан экспертиза полностью өтүп, 4-чү этажы салынып атат. Кудай бирсе 4-чү этажы жалаң бүт болот, полный 4-чү этаж. 1-чи, 2-чи, 3-чү этаж стандарттан эконом варианттан баштап туруп, 10-чүгө чейин. Территориясы таза, 28 охранабыз иштейт. 118 камерабыз бар для безопасности, коопсуздук клиенттерге үчүн аябай шарттар, жакшы шарттар түзүлгөн. Жанагы чет өлкөдөн келеби эле, Кыргызстан жарандары келеби, территория таза, тынч, кафе, магазин, сургазин деген территорияда аябай тынч. Мына жакта быйыл 2 водопад салдык жаткан для отдыхающих. Бул поликлиниканын эмеси, административный здание. Мына жактан главврач отурат, врачтар отурат.
Элдерде, туристтерде болот, лечение процедураларда эмесип көрсөтүлүп. Быйыл мына балыктарды ичине да балыктарды жиберип койдук. Мына атай. Машалла. Бун мына караңызда. Алтын балыктар жүрөт го. Муну кармап кетишпейби? Жок. Мына жерде мата төрт балык, ичине да бар төрт балык. Сонун. Бул быйылкы салынган бада бар. Бул быйылкы. Машалла. Өтө чоң. Мына алтын балыктар жүрөт ичинде караңызда. Бул жерде туристтер, жол болсо мындай келген коноктор сонун тартаткан үн угуп сонун экен да. Көл эле келип деле үн угуп кетсе деле болот экен да. Караңыздар. Өтө сонун. Машалла. А бул жакта эмне процедураларды алса болот? Ошол боюнча да кыскача айтып бериңиз. Элүүдөн көбүрөөк да процедуралар, водный процедура, грязевой процедура. Бизде резиденциянын ичинде 1370 метр ысык суу чыгат 42 градус тең. Минеральный ванны, грязевые ванны, бассейнибиз бар, предолимпийский стандарт 24 метр узундугу, 10.5 ширинасы, постоянно суу 10 күн ичинде алмаштырып турат. Суусу аралаштырып проточный тиги жөнөкөй эле крандан аккан суу и көлдүн суусун жарымысын анан ызытып туруп котелибиз бар 24 градуска чейин жылытып туруп и бассейнге беребиз. Бассейн 24 градуска жылып турат. Бассейн 24. Кышын жазын? Кышы, жайы, күзү постоянно. Эки мал иштейт, эртең менен 8-12 чейин и кечки мал 5-8 чейин. Жакшы. А негизи бул жерде процедуралар основной выходной күндөрү ыңгайлуу болобу же любой эле күнү келип түшө беребиз? Процедуралар негизи эртең менен 8-3 чейин, понедельниктен 5-күнгө чейин, суббота 8-12 чейин, воскресенье күнү дем алыш врачтарга. Жакшы. Сонун. Массажы бар, зубное орошение бар. Көп процедура, аябай көп. Аны тиги 4-5 парак процедура бар. Жакшы. Эми келгенде өздөрү кеңири консультация алып отуруңуз. Сонун экен. Мен мондай ичине чейин өтө кирип көргөн эмесмин, бирок бир сыйра мындай көргөнбүз. Сиздер да бир сыйра өзүңүздөр менен көрүңүздөрчү караңыздарчы. Өтө сонун. Чындыгында тазалыгына баа бериңиздер. Өтө сонун. Негизи ар бир эле жеке менчик мекемелер, жеке менчик пансионаттарда эле ушундай сонун тазалыкка, ушундай көркө, ушундай стандарт нормаларга алып келсе аябай жакшы болот. Демек президентибиз тарабынан дагы өтө сонун колдоолор болот деп эсептейбиз. Аябай жакшы. Тигил жылы полностью урматтуу президентибиз Жапаров Садыр Нуркожоевич уруксат берилди полный. Коендорду көрбөсүңөр? Мына коендор жүрөт. Мына жапай же эми? Жапай. Жапай. Мына үй 9-чу корпус. Мурун 3 этаж здание болчу, азыр 4-чү этаж курулуш болуп атат. Кудай буюрса 1 августка бүтүрүшүн эметебиз, ачылышын. 1 августка полностью бүтүрүп, мурун мияка бир 88 адам жаткызсак болот. 88 адам жаткызсак болот эле. Бүгү могу 4-чү этаж менен 118 адам баткара алабыз. 30 кишиге почти көбөйтүптүр да. Жакшы. Сонун. Ичине ичин трансформация кылып туруп, балкондорду узартып, ичине балкондорду алып, комната кылып. Ремонттор бүт жаңы болот ичи. Ичи жаңы, мебели дагы люкс болот. Жакшы. Сонун. Евро ремонт кылып атабыз. Мына атайын строительный компания тендер өткөзүп, строительный компания тендерди утуп, ичинде бир 60 адамдай иштеп атат азыркы күндө. Жакшы. Сонун. Негизи ишиңиздерге да ийгилик. Рахмат. Ийгилик каалап кетели. Мамлекетибиздин өнүгүп өскөнү сөзсүз түрдө баарыбызга кубанычтуу кабар. Себеби мына ушундай көп жылдар бою ремонт жасалбаган жерлер мынакей азыркы бийлик, азыркы мамлекет башчыларыбыздын доорунда мына өтө сонун көрктөнө турган жер көрктөнүп, жашылдана турган жерлер жашылданып. Караңыздар, өтө сонун. Негизи бул жака келе электер көп мунун ичине элестете албайт, бирок өтө сонун. Мындай жомоктогудай бул жерде эми келип эс алуучулар кенен ушул паркты айланып басып жүрө берет да, туурабы? Ооба. Ичине азыр аяка жетип туруп аяктын да эмесин да айтып берем сизге. Мыякта өзүбүздүн резиденциябыздын аткемебиз бар. Аты да аткеме. Жүрүңүздөрчү. Өтө пай пай жер бекен, кандай дедиңиздер? Өтө укумуш пай пай жерге келдик да. Машалла. Мына караңыздар. Бул кайсы күндөрү
Бул адам эмесин борголобуз. Кирген конокторго информация беребиз. Если 40-50 ашыга адамдын чогулса, бир саатка теплоход прогулка чыгабыз. Мен көзүн атасына түшүрүп айлантырып келет, э? Суга эметип түшүп, анан апет келип, мына көл жээбиз. Постоянный конокторго, туристтерге пляжыбыз. Шезлонгтор, лыжактар, скутерлерибиз, катамандар, азыр эмелери жумуштар жазып атат. Кудай бирсе 1950-лерден, э? Эртең уже эмеге суга чыгарабыз. Жакшы. А бул жакта негизи мол катамарандары, катерлери, скутерлер бүт жетерлик да. Келген кардарлар кеңири колдонуп, максат өлүп туруп колдонуп. Жакшы. Сонун. Пляж дагы бул жакта. Бул жагында сонун пляж бар экен. Рухорда дагы мынакей сонун болуп көрүнүп турат. Азыр ал жакка дагы өтөт. Демек мунун ичинде 40 адамдай чогулса алып барып көрүнө турсунда ойнотуп келет экенсиздер. Бирок киши чогулган учурда барат экенсиздер да бул жерге. Сонун. Жүрөт. Биз убакыт бир аз эме негизи детально топтолуп ар бир жерди көрсөтө турган болсок күнүгө бир сааттай дагы передача болуп кетет окшойт. Ошондуктан сиздерге мындай үстүртөн кээ бир жерлерди көрсөтө албай калсак дагы оозэки угуп кетип атасыздар. Аны келгенде буюрса өзүңүздөр көзүңүздөр менен көрүп кетесиздер. Бир саат эмес, бир күн жеткет. Бир күн жетпей калам. Мындай экскурсия кылып чыга турган болсо бучу миң уккандан же болбосо миң ютубтан көргөнчө келип эле живой көрүп кеткениңиздерге жетпейт да. Караңыздарчы мындай кооз жерди көрбөсө болбойт. Ачыгын айткандай көрүп кетпесеңиздер болбойт. Караңыздар сонун. Элекиз машиналарды алар кызматкерлер дагы машиналарды жүрүшөт экен. Сонун. Негизи мен эң бир көңүлдү буруган нерсеси бул мисалы асфальттары бул эми элементардуу нерсе бирок тазалыгы аябай сонун көңүл бурдум болот экен. Аябай жакшы. Тазалыгына мен мындай сразу баа билейм да. Бир мусор, бир пакет көрүнбөйт. Мына астыбыздагы мекеме кандай мекеме бул жер? Бул конгресс холл, мына жакта саммиттер любой желающий жанагы келип бронь кылса болот. Конференция, брифингби, любой бир семинар өткөзөбү. Канча кишилик бул жер? Бул 250 адам. 100 000 сом. Любой эмне уюштурабы, концертпи же эмнеге любой адамга берилет. Жооп. Жакшы. Сонун. Демек буну деле эске алып койсоңуздар болот экен, а? Рухордо. Эми Рухордого кетпеген. Рухордого эч кирелеги эле сиздердин бир шарапатыңыздар менен бирсе кирип жатып атыңыз, а? Абаны айтпайсыздарбы, воздухту тап таза. Сезон башталды туугандар. Ишти коюп эми эс алганга дагы келиңиздер. Баягы быйыл 2024 кайерге эс алсак деп баягы пландап отуруп видеону көрүп аткан болсоңуздар ойлонбостон Рухордого келип эми резиденцияга карап келе бериңиздер. Рухордосуна да киресиздер, коттедж болобу, мейманкана болобу бүт кирип айланып колдонуп чыгасыздар. Негизи бул Рухордого мындай сырттан дагы киришет э кишилер, э? Сырттан өзүнүн вход менен дагы, э? Бакыт эке бул Рухордо көпчүлүгү сурайт да, эми келе электер айым азында комуз аябай хит болуп атат. Келип көрөм дегендерге вход кандай, канча сом болуп калды азыр? Вход 2 жыл мурун 400 болчу, мурунку эсилер 500 болуп койгон. Анан биз да бизге өткөндөн биз да ошол баасын көтөрбөй ушундай эле чыдаганбыз, баасын 500 сом кылып туруп. Бирок көчө күнү президентибиз, урматтуу президентибиз көчө күнү 500 сомдон 150 сом түшүрүп берди. Бүгүнкү вход Кыргызстандын жарандарына 350 сом болуп калды. 350 детский 300 сом, пенсионерлерге при предъявлении удостоверения 300 сом, иностранцтерге 500 сом. 500 сом. Жакшы. Бул дагы аябай сонун.
көп балдар менен коллектив менен келе турган болсоңуздар, мына жакта да аябай көп жумуштар болуп жатат. Өзүбүздөй көрүнүштө мына мурун жөнү Акташев болчу, азыр Сарыташ менен могу церковьтер, музейлер, часовнялар, мечеттер, форму полностью сарыташ мен сырты сарыташ деген чапталып, ичи дагы мурун тактай эмелери болчу, терезелери айнектер тактай эстик, көсү да өтпөчү, кышкы мал жазында жүзүндө ным болчу да, сыр. Азыр мына айнектерин атайын. И заметьте, жанагы тиги өдөңкү буддизмдин эмесин на чем гордусь то? Айнекке да ошондо окшош кылып туруп, эмесин логотипин чыгарып койду. Эме айнектин ичинде калып туруп бул дагы, сонун болду. Азыр ичи дагы сырты да кафели да алмаштырып, дизайнерди чакырып, барсын эметип туруп, жаны сары таш, жаны эсиптер. Пожарная сигнализация болгондугу үчүн койдук. Картиналарды полностью ичин сырдап. Бизде атайын чет өлкөлүк коноктор үчүн атайын экспо салып түшүндүрүп берип атабыз. Культурлар, кайсы бакырлар, кайсы бар болгон, кыскача орусча болсо орусча, англисче болсо англисче, бул жерде атайын ушул экскурсоводтор переводчиктер демекпиз, бүт көрсөтүп түшүндүрүп берет. Мына жаштар негизи тарыхтан дагы алыстап кеттик, бирок чет өлкөнүн жаштары, чет өлкөнүн жарандары келгенде атайын тарыхый жерлерге кызыгып, тарыхый маалыматтарды чогултат. Себеби ушул нерсе кызыктуу. Сөзсүз түрдө ар бир мамлекеттин символу, ар бир мамлекеттин түпкү тамыры демекчибиз, бул тарых. Тарыхка келип такалабыз, андыктан тарыхты дагы билгенибиз жакшыраак. Ошондой эле бул жерде көрүп тургандарыңыздай Рухордодо бүт жаңылоо иштери азыр деле мына иштешип атат. Сары таш боло турган жерлер, сары таш, фонтан, бул мосул скульптурларды дагы бүт жаңылап, бүт боеп, сырдап, буюрса Бакытбай экебиз полный ход жасап атыптыр. Буюрса Бакытбай эке, 2025 жылга мощный көрүп болот экен, буюрса. Кудай буюрса дагы жакшы идеялар бар. Өкмөт тарабынан иш башкарма, Кыргыз Республикасынын президенти иш башкарма, президенттин эмесинен деңгээлинен аябай жакшы нерселер салынат деле бирсе, өзүңүз көрөсүз да. Көп көп жакшы дагы эмелер салынат, экспонаттар, зданиялар, сооружениялар, аябай көп көп жакшы дагы идеялар бар. Ошол да бирсе ишке ашат. Рахмет. Бул жерге дагы эмнелер салайт деп атасыздар? Дагы кошумча кызыктуу. Пока айтпай туралык, бул секрет. Анан өзүбүз бир жарым жылдын ичинде өзүңөр көрөсүңөр, аябай жок-жок көп көп жакшы эмелер болот. Зданиялар, башка аябай сымыктаган эмелер аябай көп көп болот да. Бакытбай эке, мына Рухордонун өзүнчөчү, мисалы өзүнчө да вход бар го бул жерде, через резиденция деги иштелип атат экен. Андай өзүнчө келгендер саат канчадан канчага чейин иштейт бул жерде? Негизи биз эртең менен 9-8 чейин иштейбиз. Азыркы убакта бизге задача болуп атышат, мына келген адам жанагы комнатка түнчүнө кирип да ошону да келген коноктор көрөбүз деп көрөбүз деп кудай буюрса 5-ү суббота воскресенье күнү 9-12 чейин түнкү маалга чейин узаттыңыздар убактысын. Демек кеч деле келип көрүп кетсеңиздер болот экен. Көбүнчөсү бишкектегилер же болбосо мына жакынкы областтагылар көлгө суббота воскресеньяга чамалап келесиздер. Комузга смело келип кечкисин деле жайгашканыңыздардан кийин кааласаңыздар резиденция, кааласаңыздар башка жерге жайгашсаңыздар, келсеңиздер комузга 12 чейин келип көрүп кете алат экенсиздер. Жакшы конун, мына жайкы сезонго карата могу убакта могу поледа концерттер өтөт да, концерттер өтөт. Азыр мына Рухордонун ичинде 4 мондай эфилево башня, бирөөсү 18 метр, ылдый жакта 20 метрден, мынака 16 метр. Освещение вышка Спартак стадионунда вышкалар освещение болот, ошол жака жарык берет да, и подсветкалар менен болот. Эмеси сырттан бир эмеден караганда эфилево башкадай вышкадай көрүнүп турат да, подсветкасы менен болот. Өзү да жанабы көрүп турупсуз. Жакшы конун, бул баягы
Жарым секретін ашып қойдыңыз ғой, жарым жарылды. Бұл секрет емес, әне көрініп тұр. Жақсы, енді бұл біздерді бая тыңсындағын көрттендіргенге, дағы да жарығырақ тұрғанға әрекет қылып отырсыздар, а? Мына мұрын, елері поливі жоқ болып жоқ, шлангымен емесе. Азыр бүгінгі күнде полный автоматизированный система, компьютерменен ертемен сағат 5-тен 7-ге шейін полностью автоматически полив етіледі. Өзі петочок, петочок менен азыр мына көретесіз, тәкчағы. Шамдадықты, нар жақты бүт шашылды. Іштеп тұрады да, анан кешке мал. 9-тан бері 12-ге шейін өзі автомат болып тұр, программирование болып тұр, программамен өзі полностью өметіп тұрады да, шашып тұрады. Бұл да қошымша оңдығы. Мұл зданияны да арып қойсық, 100% бүтті. Бір шағысында көрінісі қасетті. Серкат кен, а? Бұл, о. Католический серкат. Эми жасайм деген адам менен жаса деген адамдын тили бир келген деп жүрөт да, болсо сол өнүгөт деген да. Бактай кайра курасың. Бир сон. Ондо бузөрөбүздө жерде жашаган негизи бул мамлекеттин карамагына өткөн да анай болчу. Себеби баягы мамлекеттик идеологиялардын мамлекеттик баалуулуктардын баалуулуктарды ушундай чоң жерге атайын туристтер келгенде ушул жерде чабындырып көрсөтүп бергенге да ыңгайлуу шарт түзүлөт экен да. Жерде эсалада көлдүн бойунда чөңүлөрү кетип калып калса, кыргыз деген баалуулукту сезип кыргызстандагыларда өзүн кыргыз сезип кете тургандай бир деңгээлге келип атат. Жакшы, дагы өзү жанактар көп болот экен да. Комузду көрө бекмин тим. Комузду мен негизи бир түнү көрүп кетишим бар да бетсе. Бүгүн атайын мына бүгүн 5-чү күн, жума күнү. Жума күнү, суббота, воскресенье. Эртең менен 9-тан баштап туруп, түнкү 12-ге чейин иштейбиз. Иштейсиздер, а? 5-чү суббота, воскресенье күнү. Жакшы. Бакыт эке, мен бүткөн 5-чү чейин 9-тан 8-ге чейин. Бакыт эке, бул жактагы комуз комуз узундугу канча метр дедиңиз азыр? 135 метр узундугу, 1800 квадратный метр. Эң побережье, Голден побережьесинде квадратурасы эң чоң кирсе ошо комуз, комуз түрдө кирсе. 1800 квадрат. Элестетиңиз? 1800 квадрат. Билейген здание деп коёмуз, а? Зданиянын площадында эле. Жакшы. Сон. Көчүрүп. Мурун жөн эле мечет музей болчу. Азыр мен муну мындай кылайын деп атам. Киргенде эле жанакы агрынчитин лента бар 1 метр. Анан жагы ковёр кремди эметип туруп, жайнамаштарды эметип туруп, и намаз окуса болот. Сол рабочий мечит болгон. Рабочий мечит, да? Сол күчү, сол күчү. Сонун болот. А калгандары эми баягы зыяраткөлдө эле көрүлөт экен деп жүрөт, да? А мо эмин биздин улуттук мусулмандын эмеси мечети мурун жөн эле как музей катары кирип басып, Куранды карап, жайнамаздарды окуган башка эмелерди көрүп, азыр биз ошону эме кылайыз деп атабыз да, жанакы кадимкидей эле мечет, чет өлкөдөн арабтар, түрктөр, кыргыздын жарандары келип туруп намазканадан сурашат, азыр 1 метр перегородочный лентаны коюп коебуз, аякка келип туруп кадимкидей намаз окуп коебуз. Жакшы, сонун. Мындай бүткөнү калыптыр, а? Сонун, эми сөзсүз түрдө улуу соолуп туруп, мына караңыздарчы, Трухордонун витти карасаңыздар, виттичи өзүнчө эле бир жүрөк титирейт го, башкача. Мына жактында азыр ремонтун жасап атабыз, чатырдын сыртында, ичинде ремонту жүргүзүлүп жатат. Быйыл Кудай буйруса 1-июлга чейин Кудай буйруса ошонун баарысын аракетин улатабыз.
бирок СНИП деген бар, строительный норма и правила. Уақыт немеч керек екен, краска қорғаш керек екен, шпаклевкасы, водомодсенкасы, ошо этаптар бар екен, ошо уақыт ішіне алып өткен. Мұрын мына қарап қой, картиналар уже ескіріп, кәдімгідей шире отырды да, күн тиіп, жан тиіп, су тиіп, кәдімгідей бұзылып қалды. Бұлар жаңылайсыздар болды? Полностью. Мына художниктер таптап қой. Соны мына қараңыздаршы, туғандар. Интернетте хит болған қомыс. Көріп тұрасыздар ғой. Бұл енді спутниктен де көрінсе керек, өйдеден де ғана кешкісін жаңғанда жоғарғы тараптан да байқаса болса керек. Ұзыны 135 метр. Қараңыздаршы мына қомызды. Сіздерге бір сыра үстірттен дағын дрон видеосынан дағын көрсетеміз. Мынакей ортадағы қылдары күйет екен. Кешкісін емі ұқмыш вид. Азыр мына бір сыра жандырып қойсын. Бұйырса кешірек дағын сіздерге көрінішін дағын бір сыра көрсетеміз. Айбай сонын сөзсіз келісіңіздер керек. Бұл Ысык көлдегі Чолпон атаның центрінде мемлекеттік резиденция, екінші резиденцияның жанында рухордо. Бұл әме мемлекеттік резиденцияға ес алғаны келгенше кірсеңіздер де болады екен. Түз еле рухордоның өзінше дағын келіп көріп кетсеңіздер дағын болады екен. Вид атмосфера өте соның. Бұны әме сіздер көрсеңіздер бәлкім сүреттен, видеодан бәлкім арада көргендер болушы мүмкін, бірақ келіп жұбай көрсеңіздер ұқмыш. Бақытбай аға, бұл пирстен чөмілген гол болды, только ле вид панорама. Только сурет көчіп, прогулка қылып, қазір мына жаққа для лиц ограниченные возможности деген еме болады, пандус. Трап қойылады. Пандус болады, трап болады, чтобы жаңағы келген адамдар коляскамен алардағы таныда мы тоже жұмысқа видео үшін әзір құдай бұрса 1-2-3 күннің ішінде салынып қалады. Соның. Сіздерге жағы отау туғандар, қараңыздаршы. Өте соның, керемет. Үшінде қылдар өгет. Нолар, а? Үш қылдар. Анан мен қа фотозона қылып қойдық. Айне крамка қатары ошаққа емесіне скамейкасына отырып, бір сүретке түсірішеді. Сүретке түсі де болады. Жақсы. Жалпы бұл резиденцияның аянты айланғанға, елестеткенге қанша гектар примерно рухордо чогуучу? Территория резиденцияның территория 32 гектар. Рухордонун территориясы паркопляж менен 6 гектар. Ошо менен общий площадь 38. 38 гектар. Елестетип отурасыздарбы бул размерди, туугандар? Размерди. Мына тетиги мамлекеттик мына резиденциянын жанындагы ак кеме. Биз азыр айланып рухордо менен кетіпсін, ұшыл құлдар күйет, жанат. Витті қараңыздар, төріне фонтанда қойылды. Келелекте сөзсіз 2024 келіп көріп етіңіздер, туғандар. Өте соның, кереметте сап қойылды. Мол, пирстин кенендігін айтайын мұ? Бұл примерна мұнадан ұзаққа шейін бір 40 метрде елді. Егер жаңыл болсан, 35-40 метрде шығар. Ұзыны 135 метр екен. Мал қылдың бүткен жері. Әмі бұны өзіңіздер дронына байқалсаңыздар керек, интернеттен де көріп тұрсыздар. Бұл қадемкеле біздің қырғыздың қомызының осындай пирс ауалда түсірілген. Ысык көлді қараңыздар, мына бір шексіз мекендікті көрсете тұрған соның витті қарасаңыздар. Бұл жерде шарқыратманың үнін айтыңыздар, шарқыратманың үнін ше. Өте соң. Ысык көл кейде толқын, кейде жимжирт дегенді ұшыл жерде айтылады екен да. Мына ылыйды қараңыз ғой. Ой, ой. Мына жер бір 10 метрде бар ғой, чоңқыр деп ғой. Кішіні қараңыздар, мына басқаша атмосферада. Пайпай үшірде келіп бір көріп кетіңіздер. Пайпай жерді ше. Пайпай резиденцияны көріп кетіңіздер. Бұл әме мемлекет атайын ұшыл жарандарыз үшін, мекендештеріз үшін үшіндай соны шарттарды түзіп жасап ератыптыр. Келіп сөз үсірде ес алып, мемлекеттік резиденцияда ішіне кіріп, мейман каналары бар, аны да бұйырса сіздерге көрсетіп, бұйырса балалар бойынша жағы малыматтарды береміз. Бірақ мына жас нәрестелер қараңыздар, жастығы жастықтай өтіп отырды да мыналарды қарасаңыздар. Соны бол. Ұзақты қараңыздар, дағын көрелік мекемелер бар екен. Это сон.
Шаркыратмандан келиштирип коюпсуздар. Шаркыратма тепкеден ошо суу агат. Көлдүн суусу эле насос турат. Суунун астында соруп туруп, үстүн эметип круговорот болот эле. Өтө сонун идея болуптур мына балдарынчы. Келген мына өзүңүз да көрүп атасыздар. Не то что кичүү кичинекей балдар жүгүрүп, чоң адамда ызык болгондо да жүгүрүп эметип турушат да. Атай суу болуп өтө. Асыжатса айтыпчы. Бир суу болойлу туугандар, кандай дедиңиздер? Калпакты чечип тура. Мына кармаңчы. Жаштыкты бир эстеп коёюн. Микрофон тежепчи. Микрофонду да берейинчи. Жаш балдар да негизи кем турабы? 30 жаш катаң келет, катаң кетет деп койгон. 1 2 3 Барба, жаштыктагыдай дагы эме суукка туруштук бар, азай берет экен. Бир суук кийгенде эме болчу. Сонун. Жерде. Жок. Кичине комуздун үнүн кошпойсоңуздар вообще сонун болот экен. Негизи жаңырып турабы комуздун үнүн чыгарып коесуздар да. Жакшы. Бүт айлана пирс жанат. Жанат, ооба, кечки мал 9:00 кийин полный ободок болуп туруп, комуздун четтери полностью күлүп турат, кылдары да үч цветти күлүп турат, жашыл, кызыл, көк болуп. Сонун. Фотозона дагы жасап коюптур. Мына шаркыратма өзүнчө бир фотозона болуп калыптыр. Келип түшкөнгө узакта караңыздар, көлдүн мейкиндигинчи. Сонун. Негизи сонун жерде жайгашкан экен да. Мынабул комуз турган жер, рухордо резиденция. Жакшы. Дагы көрсөтө турган жерлериңиз барбы? Бар. Эртеги амфитеатр салынды. Мурун жок болчу. Тигил жылы сел агып тетиги жерди жеп таштаганда анан ошактын ордуна жөн эле топурак эметпей амфитеатр кылып койдук. Азыр ошака жетелик, анан ошактан сизге айтып берейин. Буюрса адамдай. Мынакада да иркесе мини концерттер да койсо болот. Стендаптарды карабы. Да, көлдө. Кечкисин баягы күн баткан учурларда дегенбиз. Бул жер освещение эми жоптар болуп турда. Бурун освещение жок болчу, вот атайын освещенияларды койдурдук. Мына амфитеатр куруп эметип койдук, бир 50-60 адам баткандай. Иркесе болобу, стендап болобу, кечинде отуруп, от жагып, сууну карап, успокоить нервы, жанакы по фэншуй дегенчи, отун менен суу. Не насмотришься дейт го орустар, сууга карап анан суунун эмесин, отунду бар. От ойноого кеч сийип коесуң дечи беле. Жакшы. Сонун. Азыр мына мурун жөн эле мыяк топурак болчу. Азыр мыякты каздырып газон тегөт, этот тигөтөбүз. Жөн эле зеленый зона болот бул дагы. Зеленый зона. Мурун жөн эле сары топурак болчу. Жакшы. Азыр полностью топуракты алып, кара топуракты алып келип, газон тигебиз да. Сонун. Мурун эски пирс мол болчу да. Уже жарабай калды да. Анан эмелерин, оградкаларын алып, жаны тактайды эметип, жаны сварларды ордуп, дагы бир достопримечательность мыака келген адам тиги бакты көрдүңүз да, грибок кылып туруп көлөкө. Эски нерсени ыргытпай, эски нерсени да кайра жаңылап, сонун кылып башка бир эс алуучу жайга айландырдым дегиңиз. Сонун. Мына мурдагы пирс кичирээк болгон экен да бир аз, а? Ушундай эле тоголок эле болчу. Бир узак уже бир 50-60 метрдей эле. Дизайндар да өзгөрүп кетиптир бул жагы. Мыяктын сырдап тактайын алмаштырып, угольниктерди алмаштырып, только эски пирстин эле только оградкалары эле калды. Все. Анан ичине мына өзүңүз көрүп атасыз. 2000-чүкө сатып алдык. Маяка 4 тапчан турат. Тапчанын үстүндө шырдак эметет. 5 таш. Мыяка ордо ойносо болот. 2000-чүкө сатып алып туруп, кечки мал бул да жанат. Көк болуп күйүп турат. Күйүп турат, а? Мына мен сизге айтпадым, жанакы вышкаларды полный освещение эметип туруп, анын да подсветкасы болот, вефелевой башнядай жакшы көрүнүп калат. Жапжарык болуп кечкисин дагы дегиңиз, а? Сонун. Тигил жылы полностью могу 136 метр сел эметкенде полностью заборубузду эски забор болчу. Бузуп кеткен. Бузуп кеткен да. Азыр жаңы забор салып. Алдагын бир сыйра оңдолуп калды дегиңиз, а? Мурунку тактайды көрсөтөйүн, могу эски пирсин тактайын, аны дагы жөн эле там отко эметпей, башка жакка колдонбой, аны дагы мына
Eski svaylardan navес кылып атам да. Жарай турган жерлерин алып деңиз, э? Азыр кудай бирсе мына мяка бир идея бар. Бози турат. Бозиден жанакы бомбо өткөндө уапашки деген кантама бар да. Ошоктон ичинде мыяктан самовар коюп, сары май, каймак, борсок, каттама ошоктон самоварды эметип, тетиги тапчандарга отуруп, ысык чай, каймак менен борсок менен каттама бози турат. Күзүндө, кышында, жан-жагында бозинин ичинде жайында мыякта эмелерде беседкаларда, скамейкалар, столдорду орноткобуз. Келген адам келип туруп жанакы папашки бом деген эмелер бар да, толтура кафе. Апанын каттамасы. Апанын каттамасы. Сары май менен. Сары май, каймак, борсок. Сонун. Сүт чай. Рухордон дарбазасынан өткөндөн кийин бул жер полный по-киргизски кетет экен да. Кыргызча. Оюн, зоок, менталитет, бүт жагы. Каттамага чейин кыскасы бүт кыргызча жашап кетет экен да. Туристтер келе турган болсо. А турист эмес, өзүбүзгө деле аябай кызыктуу, эгерде өзүбүз келе элек болгон болсок, келип көрүп кеткенге дагы аябай сонун. Демек бул дагы жакын арада ушул план ишке ашат иншалла. Так удай бирсе бир 20 күндүн ичинде полностью тегерек четин жыйнап, тазалап, ошондой уюштурабыз. Буюрса. Мына мурунку эски свайлардан, трубалардан аны дагы сатпай, биз жака колдонбой, мыяка навес кылып койдук. Мыякада кудай бирсе пыт эме менен жабабыз, тегерек четин жаап туруп, анан эски тактайлардан тапчан кылып коебуз. Эс алуучулар отура берет. Дайыма отура берет. Көлөкө, бунгало стили, бунгало кылып коебуз. Өзүнчө башкача бир дизайн чыгып калды, стиль башкача. Жок, бул атайын ушундай да, бунгало эми. Араларынан күн тие турган болуп, э? Ооба. Жакшы. Мына мурунку свайлардын уже чирип, зат басып, аны дагы тиги. А демек бул жак полный жаңыланып турда, бүт, э, свайларына чейин, э? Жакшы. Сонун. Бул жак кандай мекемелер мыналар? Бул концертный зал, аякта да ичи азыр капитальный ремонт болуп атат. Ичи лакокрасочные работы, покраска, ковролин, освещениясы, проводкасы полностью алмаштырып, адистер, строительдер иштеп атат. Маякта выставочный зал. Маякада аябай жакшы бир музейди ачтык. Чолпон атанын музей ремонту болуп атат. Анан жөн турбай ошолорду да мыяка алып келип туруп музейде иштеп атат азыркы күндө. Бул азыр полностью резиденцияны мыяка коштук. Резиденцияга киресиңер. Жанакы эмеде, тиги эмеде чыгат да, проживание деп туруп, ошоктон любой номерди тандап туруп. Да, Бишкектен эле Оштобу, Жалал Абадтабы, Нарындабы, Күкпөй, любой системага кирип туруп эметсе болот. Например, брон кылса болот. Төлөп койсун, квитанциясын жөнөткөсүн, номери чыгат. Вот водолечение, например, бассейн для взрослых один час. 100 сом ыргыттың, эметтиң, сдача номерге түшөт. Вот здесь номер түшөт, фамилияңды жаздың, все номер түшөт. Тияка бизге смс келет, и все. Даталарын жазып койсун. Демек онлайн да болуп калыптыр да төлөмдөр, э? Кыргызстан любой жерден эле. Любой, любой жактан. Мегапейден төлөй берет. Жакшы. Душарко мен айтып атпаймынбы, мына эмелери, процедуралары. Физиотерапический лечение, мына наименование. Ушунча түрү барбы, э? Да. Массаж, ингаляция. Полный эле лечение кылып кетсе болот экен да бул жерге келип. Төлөдүм. Сиздерге бул жака уже ресепшенге түшөт полный. Ооба, маалымат түшөт. Маалыматтар түшөт. Жакшы. Сонун. Бул жакта ресторан дагы ачылыптыр. Бул только морепродуктпу, э, бул жер, э? Жок, этте да, токтун да этин, уйдун да эти, койдун да эти. В основном жанакы бул Бишкекте филиалы бар. Зока деген знаменитый ресторан бар, Южный магистральда эмет турат рядом. Южный магистраль Алматинка, турецкий ресторан, кудай бирсе жанакы спиртной напиткалары сатылбайт, жанакы, ну, бул ыйык жер да. Рухордо. Анан кичине ошого карата жанакы түрктөрдү договор түзүп түзүп туруп, ошону кудай бирсе эртең менен азыр дагы ичинде да ремонт болуп атат. 20 күн ичинде полностью бүтүрүп ачылыш болот. Аны дагы средства массовой информации жарыялайм этет. Жария бересиз, да? Да, жария беребиз. Кудай бирсе 9-тан 12-ге чейин иштеп турат. Буюрса эми бул жерлер капитальный бүтсө
дагы келип бир сыйра силерге дагы маалымат беребиз. Иншалла тез кабар каналына жазылып катталып алсаңыздар. Анан эме Бакыт байке, бул жактагы номерлерди бир сыйра мындай Озеки мындай премиальный бааларын айтып кетсеңиз, чтобы мекендештер баягы расчет ала ала тургандай болупчу. Номерлер тамак аштары тигил жылы президентибиз, урматтуу президент, президентибиз уруксат берген полностью. Мурунда иштечи, бирок реклама чок болчу да, реклама жанагы средства массовой информации чыга элек болчу. Мына уруксат берип, любой адам келип туруп, чет өлкөдөнбү, четте Кыргызстандын чет өлкөлөрү келип эс алып, автоматически мына мен сизге көрсөтөм, QuickPay'де полностью регистратуранын эмеси эмелер эмет турат. Аяктан онлайн бронь, интернет катары эле бронировать этип туруп эле келесиң, корешогун көрсөтөсүң, мына мен мол-мол убакытка бронь болгон мынча адам деп туруп. 2000 сомдон башталат эконом стандарт. Бир кишиге. Бир кышкы, жазгы, күзгү мезгилде жайында 3000 сомго көтөрүлөт, потому что эми сезон. Сезон. 2000 сомго, например, кышында, жазында, күзүндө 2000 сомдон башталат эконом стандарт варианттар. И 2000ден өйдө. Люкстар 10,000 сомго чейин, апартаменттер бар, гостевой коттедждер бар, VIP коттедждер бар, апартаменттер бар, 12-15 адамга чейин лайфтуу коттедждер бар да. Бир адамга күзүндө, кышында, жазында 2000 сом, 2000 сомдун ичине 3 мал тамак кирет, 5 лечебно-оздоровительный процедуралар кирет, солевая комната кирет и бассейни кирет. Жайында 3000 сом, 3000 сомго ушундай эле 3 мал тамагы, 5 лечебно-оздоровительный процедура, солевой комната менен солевой шахта менен бассейн кирет. А кошумча эми рухордо отдельно кирип чыкса болот экен, пароходко чыкса болот экен, скутер эми кадимкидей эле дополнительный услугаларды колдонсоңуздар да болот экен. А демек 3 мал тамак ашы менен болсо аябай сонун. Мисалы бир семьяда 4 киши болсоңуздар 8000 сом тамак ашы менен, даже мындай 3 мал тамак ашы менен. Анан да чоң паркы менен, айлана турган жерлери менен, процедуралары менен аябай сонун мүмкүнчүлүк. Негизи мамлекет тараптан ушундай мүмкүнчүлүк берип атат. Сиздер кенен пайдаланыңыздар. Мына ушул моменттен баштап сиздер телефон номерлерге чалып, биз бүт ушул резиденциянын телефон номерлерине, ресепшн номерлерин администрация номерине калтырып коебуз. Кантип онлайн төлөйсүздөр, аны ал боюнча дагы чалып сурасаңыздар болот, кааласаңыздар телефон номерлерге чалып эле брондосо деле боло берет. Болот. Анан кааласаңыздар келип ушул жерден түзмө түз эле 25 саат иштейт дедиңиз башында 26 саат иштейт экен, келип администрацияга жолугуп эле бул жерден номерлерди алсаңыздар болот. Анан эң негизгиси резиденция дагы рухордо дагы жылдан жылга өнүгүп, жылдан жылга мындай туристтерге баягы есть чем гордиться, есть что показать дегендей жайлар аябай сонун кеңейип атыптыр. Оңдоо түзөө иштери дагы мындайча айтканда иностранец досторуңуздар, тааныштарыңыздарды коркпой алып келе берет экенсиздер. Бул жерде кыргыздын баалуулуктарын көрсөтө аласыздар, түшүндүрүп мындай эмоция бере алат экенсиздер да. Бакыт байке, сизге дагы Алла ыраазы болсун, ушунча убакыт бөлүп мээрге болсун. Негизи бул байкемди мурдатан тааныйбыз, анан аябай кичпейли байкебиз. Ушул жерде бүт реконструкцияларыны, ушундай бир идеяларды көтөрүп жасап өнүктүрүп келаткан баягы кадр артындагы байкелерибиз десек дагы болот. Дагы көп идеялар бар экен. Буну үчүн сиздер тез кабар дайым көрүп турсаңыздар, биз ар жаңыланган сайын, ачылыштар болгон сайын сиздерге көрсөтөбүз. Эң негизгиси эс алганга турак жай, кафе, ресторан, комуз, кыскасы көп жаңылыктар болуп кетиптир. Аны баарын сиздер видеодон толук көрдүңүздөр окшойт. Бирок официалдуу өзүңүздөрдүн да баракчаңыздар бар да бул жерде. Баракчаңыздардан дагы, баракчадан дагы кирип номерлер боюнча, бул жерлер боюнча дагы бир сыйра маалымат алсаңыздар дагы болот. Негизи ушундай мамлекет шарт түзүп берет, пайдаланыңыздар.